Мен беш убакыт намаз окуймун, бирок кээде бозо ичип турам. Ошол ичкен бозону айлана тегерегимдеги адамдар арамга чыгарып, ортодо арам же адал деген тартыш пайда болуп атат. Ушул жөнүндө оюңузду айтып коюңузчу, рахмат, дейт. Эми буну мен айткам башында, бозо ичсеңер болот деп. Айтканым аялдарга болчу, эркектерге эмес. Ол аялдар дагы боюнда бар аялдарга эле. И боюнда бар аялдардын дагы бардыгы эмес, өлөйүн деп калган каназ аялдарга: «Мага келип, каным аз болуп, өлөйүн деп атам, бозо ичпесем, каным көтөрүлбөй, тууп атып өлүп калат экен», — дегенде, «Жаш бозону ичсем болобу?» — дегенде, «Дарылык үчүн ичсең макул», — деп жооп бердим. Десем эле, эркектер өздөрүн катуу сезип алганбы, эркектер дагы ичип алып: «Мен сага айткан эмес элем аны», — деп. Анан докторго бардым. «Доктор эже, доктор ака, ушул бозо ичсе кан көтөрүлөбү?» — десем, «Кан көтөрүлбөйт», — деди. «Бозо ичсең, аппетитиң ачылып калат дагы, жегиң келе берет», — деди. Анан мен айттым: «Кыткыма кайра кайттым», — дедим. Болду эми, алар дагы ичпесин, алар ошол аппетит көтөрүп тамак ичсин. Ага ачыган айран ичсең деле, аппетит көтөрүлө берет же шоро ичсең деле, ошо менен бозо болбойт деп, анан кайра айттым.